Чынында мен баягы түз эле ниет койдум: мен чыгам операцияга, а чыкпай калсам, бул да Аллахтын буйругу дедим. Чынында мен ушул себеп менен ушул жерден, может, кетип калышым мүмкүн, а может, ушул жерден улам жашоом дальше, бир Алладан себеп дедим. Болду, ошону менен эле, Кудайга шүгүр, баары өттү кетти. Ачышкан жерлер уже жазылып атат акырын акырын. Жүрөктө дак калбайт да, зато ичте шрам калат, ал өчүп кетет акырын акырын барып, жылдар өтүп. А зато жүрөктө дагың калбай, Кудайга карап, жээндериңе күлүп тип, тартынбай сүйлөгөнгө бетиң чыдайт да. Анан эртеңки күнү окуш мен бере албай калып, ал каза болуп калса болот же башка болсо, мисалы үчүн, ой, ага бооруңан бооруңа бир мүчөсүн берип койсоң, ушу апам бизди тирүү болуп, азыркы учурда, ушул учурга чейин бизди карамак, ушинтип тойлорубузду отурмак деген айтат. Ушундай деген мысылдар келди мага. Өзүмө өзүм ой жүгүрттүм, ошондой жыйынтыкка келдим, мисалы үчүн.